Бүгүн 6-март, туугандар, 2022-жыл. Күн желеси каналы Сокулуктагы мал базарда. Ассалому алейкум, ардактуу биздин көрүүчүлөр, мекендештер, кандайсыздар? Мына бүгүн Сокулуктагы мал базарга келдик. Кечээден бери жамгыр жаайт. Аштоолорбу? Мына, туугандар, аштоо, жем салгыч, көрдүңүздөрбү? Мощный, төкпөйт, ысырапкорчулук жок. Муну жылдырып да койсо болот экен да, тачка экен, э. Аста тетиги дөңгөлөктөрү менен экен. Берет да. Сиз жасадыңызбы? Биз жасайбыз, э. Каякта жасайсыз өзүңүз? Ушул мал базардын ичиндемин. Канча эми муну, канча сом Бул турат? 3,5 деп атабыз, эми 3000ден беребиз да. Торпокторго деле болот, жаза не кылабыз, чоңураак кылып. Номерим 0702 17 53 18. Болду, ушинтип чала берсин, э. Дагы эмне жасайсыз, ушундай элеби? Дарбаза жасайбыз, дробилка жасайбыз. Дробилка? Дробилкалар канча сомдон болот эми? Дробилкалар 23 000ден болот. Оборот? Оборот 3000, 3000 оборот. 220 мененби, трехфаскабы? 220. Трехфаска менен биз жасайбыз. Трехфаскалар 30 болот. Болду, чала бересиздер, туугандар. Бул жем да 100 килограмм батабы буга же 50 килограмм? Жем, чөп не кылып, чачып не кылып коет да буга. Чөп, э, жемге өтө жакшы экен. Бул эмне болду экен, кампа? 15тен. Жок, кой. 15. А, коюңуз 15. Этке баккан окшойсуз, а, байке. Бул эмне болду экен, кампабы, бул эмне, акурбу же аттыкы? Аттыкы. А, уйдук, аттыкы. А, мынау карагай экен, а мыноолор карагай экен. Булар муну коюңуз, э. Канчадан экен? 0703. 2. 2000 сомдон, э. Мынау, туугандар, 2000 сомдон. Так, туурасы 1 метрден ашык экен, э. Узуну 1,30, туурасы менимче 80 окшойт. 1, 2, 3, мен 22 сантиметрде аягында ушунча ачып калды. 2000 сомдон. Киреличи, базардан эмне кеп? Нелер чыгыптыр, э, базарга? Биз сурайлычы. Алдыңыз таксыр. Канча болду мынау чоң? 13. Ортодогу 13 болду. Ак ойлордон сурайлычы, мына мындай бою узун арык кой экен. Кулагы 19 экен, туугандар. Менин чамам боюнча. Куйруктар разрез бар. Канча сурап атасыз буга, таксыр? 28. 28. Эки тиште? А кочкоруңузчу? 50 000. Сиздики кочкор? Ох, ох, ох. Чочутту. Мынау токту канча мынау? Так. 30 миң. Бооз окшойт бул. Же тууганбы? Пошли. Не сюда, зашли. Коричневый козулуу койлор, жаш койлор окшойт. Биринчи туутпу, таксыр, булар? Биринчи туутпу булар? Сиздики эмеспи? Козу кочкорлор тур. Сиздин козуңуз канча, таксыр? Сурап коеюнчу. Сары 20 экен. Артын көрсөтүп коеюнчу, арт. Багыш керек экен, э? Бирок жакшы кочкор экен. Канча? 7-8 айлык. Бирок, туугандар, өтө арык, ачыгын айткандачы. О, мынау козу кимдики болду экен, мынау козу? Кимдики мынау козу? Э, сиздикиби? Сиздикиби, таксыр? Энеси кайсы мунун? Энеси? Эмбейт го буларды. Же, салафан бар, салафан бар. Кандай, таксыр? Алейкум. Жакшысызбы? Мына карайынчы, эмне бар экен, а? Козулуу койлор. Кайсысы козулуу? Мынау эгиз козусу менен. Мынау эгиз козусу менен. Бул жалгыз козусу менен. Мынау жалгыз козусу менен экен. Мынау же булбу? Мунун козусу бул. Мынунун да жалгыз козусу бар экен. Мынау каштан токтубу? Каштан токту. Канчадан булар пулу, акчасы? Козулуу койлор 50дөн, каштан. Каштан 40, козулуу койлор 50дөн экен. Ал токту каштан. Мынау козулар, э? Мынау канча тиш мынау? Төрт тиштер. Мынау да төрт тиш, э? Баары төрт тиштер. Жашташтар. Козулар өзүнчө сатылат? Сатылбайт. Өзүнчө сатылбайт дейт. Номерди айтың дагы. 70 менен. 0770 35 35 53 80. 80 деп чалышты. Мынау куйрук. Куйрук көрдүңүздөр, а? Эчкини алдыңызбы? А, бирөөдүкү. Мына козулуу кой канча, таксыр, козусу менен? 19. 19. Эркек э козу, ургач эркек экен. Мындай койлор, туугандар. Охо, мынау эмне куйрук э? Канча сурап атасыз кочкорго? 5. Мына 5000 сом. Салмактуу могу кочкор берет да куйруктучу. Стол байлап коесуздар, куйругунан кийин баксаңыздар. Сурап кетейинчи, мына токтуңуз канча, таксырым биз? Буну 16 сурап атам. 16. Коюңуз канча? Кой 35ке сурап. Кой 35. А койдун куйругу куйрук экен да. А бул дагы жакшы экен, сары. Жакшы. Сиздин мына койлоруңуз канчадан, таксыр? 20данбы? Бул койлорчу? 15, 20, 18. 15, 20, 18 ар кандай. Сары цвет, самый бренд цвет, туугандар, кочкор. Бою да бийик экен. 1 метр чыгабы, так? 90 канчада? 90 канча. Буга канча сурап атасыз эми? 50 000 сом. Жашычы? 2,5. 2,5 жаш. 2,5 жаш. Эмне бул койлор арык го, э? Ами, мына козулар өлө арык экен. Жаңы туулган окшойт, э? Бир жума болуп калды. Неме? Тиштери кандай? Мына койлор. Точно эки. Баасы Эки тиштер экен. 11, 11 миңден дейт. Оо. Мынау теке семиз экен, туугандар, өлө семиз экен. Бизден да мондай чоң текелер чыгат экен, а? Уруктар. Урук. Мынау эмне порода болуп калат? Мунуңуз эмне порода? Баасын билбедим. 25тен турган. Кайсы канал? 25тен. Күн желеси деген. Канчадан сурап текелер? 25тен дейт. Мына торпок кулакка чаба турган текелер экен. 15 000 сом дейт мына койду. Боосу бул? Иә. Ha, бул сырбы? Же тууганбы деп ойлоптум. Боосу да көрүнүп кетти. Арык боосу болчу. Мына кой коосу менен экен. Мына кой. Эчки канча, эчки? 4,5. А козулуу койчу? Иә. Козулуу кой. 16. Козулуу кой 16. Ha, мына кочкор бар экен, туугандар. Кочкорду канчага бербей койдуңуз, айтыңызчы? Эртең менен канчага бербей койдуңуз? 35ке. Сары кочкор 10 айлык. Содан пиширип атат. Кандай дейсиз? А, сатат.